2021-жылы мен досум менен Санкт Петербургга бардым. Мен түнкү экспресс поезд менен бардым, досум эртең мененки Сапсан поезд менен келди. Саат 6да мен Петербургга келдим. Эрте болгондуктан, көчөлөрдө адамдар аз болду. Мен саат 6да Эрмитаж музейине жөө басып бардым. Айлана абдан кооз болчу. Баратканда эски чиркөөнү көрдүм, анан музейдерди, анткени Петербургда ар бир жерде тарыхый эстеликтер бар. Эрмитажга жетип, мен бир нече убакыт алдындагы аянтта сейилдедим. Андан кийин кофе алып, Нева дарыянын жээгинде отурдум. Анан менин досум келди. Ал менен билетти алып, Эрмитажга кирдик. Музейдин ичинде көптөгөн сүрөттөр, эстеликтер бар экен. Шашпай досум менен музейди кыдырдык. Илгерки устаттардын талантына таң калып, суктандык. Кечинде музейди чыгып, кооз фонтандардын жанында эс алдык. Менимче, Петербург Россиянын эң кооз шаарларынын бири.